Аурага баа бербесеңиздер болбойт, достор. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, 200 квадрат метр болгон үйү менен кошо ушундай жашылдандыруу, гараж, очоккана, подвал, достор, баардык шарттар түзүлгөн сатууга үй чыкты. Үйгө чейин асфальттанган жол, бала бакча, мектептен көйгөй жок, достор. Баасы 179 000 доллар деп атат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Эң сонун үй, достор, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Гагарина менен келе жатып эле Элмирбек Иманалиев көчөсүнөн өйдө көздөй бурула турган болсоңуздар, бул жерде мектеп, бала бакча мына жаңы түшүп аткан учуру, достор. Ынтымак көчөсү 9 үй дарегинде жайгашкан, мына ушул жерге жакын эле. Аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, көчөлөрү кенен, достор, почти асфальттанган жол үйгө чейин десек да болот. Мына, 50 метр аралыкта асфальттанган жол келген. Ылдый жагынан бурулганда мектеп жакын жерде жайгашкан. Мына, достор, 4 сотук. Мына, тегерек чети ушундай забор менен тосулуп, евро дарбаза менен тосулган, достор. Ак Ордо 3, Ынтымак көчөсү, 498-үй дарегинде жайгашкан үйдүн ичин толук. Короонун кире бериши, бул жерге эки автоунаа кенен батат. Андан сырткары гараж үчүн ылайыкталган өзүнчө автоунаа кирүүчү бул жеринде гараж. Сол тарапка өтө турган болсок, мына, жашылдандыруу, үйдө кооздук укмуш экен. Чынын айтканда, жакшынакай түзүлүптүр. Балатылар, роза гүлдөр, кокон гиляздар, бул жагы жаратылыш өзүнчө эле керемет. Мына, достор, көрүңүздөр, шартка баардыгы түзүлүптүр. Бул жерден ала турган болсок, тоокана, андан сырткары мына бул жерден ала турган болсок, отункана, көмүркана ылайыкталган. Достор, очоккананы көрсөтөлү. Очоккана мына ушундай аккуратный болуп салыныптыр. Полдору кафель чекчейген, бул жагына суу кирген, ушундай кафелденген. Мына, чоң, орто казан, кичинекей казанга ылайыкталган. Эми бул жерде отургучтары менен жакшынакай оокаттар турганына байланыштуу эле, а так өтө жакшынакай экен, достор. Анда эмесе бул жерди, бул бөлмөнү көрсөтөлү. Мына, өзүбүз эркектер үчүн өзүңөр койгонго ылайыктуу бир склад бөлмөсү. Андан сырткары азыр подвал да бар экен буякта, достор. Подвал өзүнчө гараждын ылдый жагында болуп калат. Салаттар, картошка, пияз, өзүңөргө ылайыктуу нерсенин баардыгын койгонго. Достор, кире бериш жаркыраган, бул жерде жаратылыш, гүлдөр, дагы эле бут кийимдер коючу жер. Отопление толук кирген, теплый пол, бияктын баары кафелденген. Бул жагынан дагы өзүнчө чоң терезелер коюлган, достор, жаркыраган. Анда эмесе азыр кухняны көрсөтөлү. Достор, кухняга кире турган болсок, жакшынакай болуп жаркыраган кухня, аккуратный, таптаза. Бул жагы дагы өзүнчө өзгөчө вид. Мына, достор, бул жака түз өтө турган болсок, бул жерде топка жайгашкан, отопление кирген бир өзүнчө бөлмө. Негизги бөлмөлөргө өтүп кетели. Бөлүп туруучу атаң кооздолгон арка менен бөлмө, достор. Бул жак кухняга өтүп кетчү. Андан сырткары мына кире бериш, киргенден, достор, түз өтө турган болсок, отдельный душ мына бул жерде. Жана ошондой эле бул жерде туалети жайгашкан. Достор, түз өтүп туруп оң тарапка кире турган болсок, бул жерде жаркыраган өзгөчө, бул көрдүңүздөр, вид менен, вкус менен зал, конок бөлмөсү, жакшы ремонт. Өтө турган болсок, бул жерден эки спальный кылып койсоңуздар деле болот экен. Мына, детский, ошондой эле бул жагында дагы бир кондиционер бар, терезелери пластиковый. Эмесе экинчи кабатта көрсөтөлү. Кабатта да кондиционер, достор. Оң тарапка төрт спальный орун алыптыр. Үстүндө мына бир спальный кыздарыбыз үчүн, мына. Жана ошондой эле бул жерде экинчи спальный, достор, экинчи кабатында ламинат, достор. Мына, бул үчүнчү спальный. Өзүңүздөр көргөндөй, мына, сол тарапта өзүнчө гардеробный бар экен бул жакта. Түз өтө турган болсок, бул жагында дагы жакшынакай болгон, достор, спальный жайгашкан. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0505 76 16 17 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Ак Ордодон үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.